Саламаттык сактоо министрлиги лицензиялык талаптарга жооп бербеген 111 менчик медициналык мекеме жабыларын билдирди. Маалыматта айтылгандай, министрлик тарабынан түзүлгөн комиссия апрелде 370 менчик медициналык уюмду текшерип чыккан. Анын жыйынтыгында лицензиясы жок, уруксатсыз ишмердүүлүк жүргүзгөн, таректери лицензия менен дал келбеген фактылар аныкталып, анын негизинде 111 менчик медициналык мекемелердин ишмердигин токтотуу үчүн акт жазылган. Мындан тышкары инфекциялык көзөмөл стандарттары сакталбаган 148 менчик медициналык кабинеттер менен клиникалар аныкталган. Аларга билдирмелер берилген. Андан кийин мыйзамдык чаралар колдонулуп, айыппул салуу үчүн мамлекеттик эпидемиологиялык көзөмөл борборуна маалыматтар бериле турганы айтылды.